Саламатсыздарбы! Биз азыр Саламатчылык, кандайсыңар? Жаш келин, үч балалуу, төрт балалуу келиндикине келип атабыз. Азыр биз айыл кыдырып иштеп жүргөнбүз. Могу детский витаминдерди предлагать этип атабыз. Азыр балдар витаминка жешет. Кана, жегиле витаминкаңарды, жеп көргүлө, даамын айткыла. Мынайки, мисалы деген сироп болсо аябай иммунитетти көтөрөт, канды да көтөрөт, гемоглобиндичи. Азыркы сасык тумоо, грипптер башталып атпайбы, ошого да аябай жакшы. Сиз азыр бала эмизип атпайсызбы, мына Мама Бокс ичишиңиз керек, необходимо, аябай нужна Борикил Мама Бокс. Ал эми Борикил Элевейшн менен Корен бальзамы ар бир үйдө болуш керек да, ар бир семьяда болуш керек. Бул негизги биринчи жардам баардык тамак ооруганга, ангиналарга, тиш ооруп калса, Элевейшн действительно жакшы жардам берет. Мына балдарда узлу болуп калышы мүмкүн. Корен бальзам болсо бүт простудаларга жакшы, температураны жакшы түшүрөт, жөтөлгөндө да берсеңиздер болот сууга кошуп. Ошондой эле бүт эмелерге, геморрой, гаймориттерге, суставтарга, негизи эле синяк, ушибтин баарына жакшы. Ал эми Золотая рыбка обязательно балдарга беришиңиз керек. Алдыгы 4 айлык, 4 айлык кызың, уулу, балаңызга да берсеңиз болот. Ачып туруп, оозуна капать этип койсоңуздар болот да, капсулдун жарымын. Мунун ичинде 90 капсул бар. Бул болсо Золотая рыбка, бул памятты жакшылат, көздүн сетчаткаларына жакшы жана нерв система, жүрөк сосуддарына жакшы да. Ал эми азыр кыш болуп турбайбы, моорекил кремди детский новорожденныйдан мамаша, сиз өзүңүзгө чейин сыйпасаңыз болот. Витаминди жеп атасыңарбы, балдар? Ооба дейбиз. Боеки витаминкалардын ар бир өзүнүн составдары өзүнчө. А бул эми витамин с кальцием аябай жакшы, мунун ичинде 12 витамин бар жана балдарга берсе, простудаларга аябай жакшы. Ичинде 12 витаминди камтыйт жана кальцийибиз бар да. Витамин жебейсиңерби? Жегиле витаминкаңарды. Жебейсиңерби? Жегиле, баарын тең оозуңарга салып жегиле. Жана Элевейшн менен өзүңүз эмессеңиз, көрсөңүз, биз даярдап бербедикпи, ооз чайкайбыз. Бул да аябай жакшы, тиштерге дагы жакшы аябай. Муну деген тамак ооруганда жөн эле ичип деле койсо болот. Оозулугу аябай жакшы, балдардын оозулуу болгонуна, тиш ооруганга жакшы, ангиналарга жакшы. Эми сиздер ушу балдарыңыздардын ден соолугуна карап, ушу витаминдерди алып берип, мурда Корен колдонгом деп атасыз го, анан эми витаминдерди да балдарыңыздарга оорубасын деп алып берсеңиздер жакшы да. Силер кана, чайкап койчу оозуңду. Сен жеп бүттүңөрбү? Жанагыдай. Чайкай кой. Даамы жакшы бекен? Чайкай кой. Ушинтип чайкасаңар, тишиңер оорубайт, оозулуу болбойсуңар. Классно, көрдүңбү, оңой эле бекен чайкап койсо, оп оңой. Оорубаңыздар, үйлөрүңүздөр менен балдарыңыздарга ушундай витаминдерди алып бериңиздерди сунуштайбыз.